Всем здравствуйте! Всех с наступившим новым 2024 годом! В эфире команда правового центра Агентум, и у нас хорошая новость. 5 января 2024 года вступил в законную силу федеральный закон о внесении изменений в Кодекс об административных правонарушениях. Саламатсыздарбы, сиздер менен правовой центр Агентумдун командасы. Бизде дайыма ушул ролик тартылганда орусча анча түшүнбөй калдык, бир аз кыргызча болсо деген комментарийлер көп келет. Ошон үчүн мен бир аз кыскача которуп кетейин бул жакты. Орусча түшүнгөндөр көп билем, бирок ошентсе дагы бир аз Мариям Ахмеджановнанын сөздөрүн которуп кетейин. 5 январда ошол жаңы закон күчүнө кирди. Ал закон жөнүндө азыр бир аз маалымат берип кетели. После вступления в законную силу суды, возможно, не будут привлекать иностранных граждан к административному выдворению и к принудительному выдворению. Это выдворение будет заменено денежным штрафом. И денежный штраф уже будет в размере от 40 до 50 тысяч. При вынесении решения судьи, если сочтут, что выдворение слишком чрезмерно суровое наказание для иностранного лица, то они заменят денежным штрафом. Выдворять уже не будут, но при этом они будут учитывать семейное положение иностранного гражданина, имеются ли у него дети, ходят ли они в школу, в детские сады, имеется ли у него недвижимость, дом, квартира на территории Российской Федерации, уплачивает ли он налоги, является ли законопослушным гражданином, работает ли официально. Многие факторы эти будут учтены, и вполне возможно, что тех, кому вынесут выдворение, будет гораздо меньше, чем в предыдущие годы. Принудительное выдворение дегенде баарыбыз эле түшүнөбүз, мажбурлоо аркылуу мамлекеттен чыгарылып кетишет. Сахарова аркылуу кетишет көбүнчөсү, же болбосо спецприемниктер аркылуу. Жөнөкөй выдворение бул самостоятельно деп айтылат. Ал деген бул өз алдынча чыгып кетүүгө уруксат беришет. Ошол эки выдворение тең болбой, эми мурун 5000ден 10.000ге чейин штрафтар берилсе, азыркы учурда ошол штрафты бир аз көтөрүп, выдворениянын негизинде бербеш керек деген мыйзам, бул өзгөрүү жөнүндө ошондой. Эгерде ошол выдворение принудительный дагы, самостоятельный дагы эгерде жок болуп кете турган болсо, то ошо штраф аркылуу гана кетсе болот. Азыркы учурда ошол выдворение болуп аткандар аябай көп. Ошолордун азыркы учурдагы ордун көп эсе мындай жакшыртуулар, көп возможность, көп шанстар аябай чыгып жатат. Канча рубльге чейин болот экен штраф мисалы? 40.000ден 50.000ге чейин. Шансы увеличиваются. И смотрите, есть понятие обратная сила закона или ретроактивность. Что в данном случае это означает? Что при вступлении данного закона номер 649 ФЗ от 25 декабря 2023 года, вступление его в законную силу, положение привлекаемого лица улучшается. И это обязательно будет учтено судами Российской Федерации. Ошол эле учурда сотто бардык нерселер каралат. Бул үй бүлөлүк абалы, буга чейин эмне болгон, бул жактагы жүрүм турумунун бардык ситуациясы каралып, ошого каратып ошол сот чечим кабыл алат. Биз болсо бир гана правовой центр Агентум сиздерге жардам бергени, толук консультация, толук маалымат бергени телефондон аракет кылабыз. Бизде консультация бекер, дайыма кайрылсаңыздар эшигиздер ачык. Ошон үчүн ушул номерге кайрылсаңыздар жооп бергенге аракет кылайлы. Еще вопрос, когда приедет мигрант сюда, через сколько дней надо поехать в Сахарова? Этот комментарий пишет сейчас. В течение 30 дней. Бир айдын ичинде ушу биздин мигранттар бул жакка келгенден кийин сөзсүз түрдө регистрациясын жасатып алып, Сахарованы медициналык көзөмөлдө сөзсүз түрдө өтүш керек. Он же приедет с целью работы. Вот, ему нужно будет сделать регистрацию, встать на регистрационный учет и пройти дактилоскопию и медицинские анализы. Если он временно транзитно, то ему проходить не надо, он побудет, поедет дальше.
анан ыз учурда урушка катышкан бирөө бар экен жанагындай тополонгочу мушташып кетишиптир эки бала. Анан аны издөөгө берип коюптур, ал бекинип же жатат экен да. Ошолор бизге связга чыкты эле, ошол кирчик кылыппы же болбосо эптеп бир нерсе кылып Москвадан, Россиядан чыгып кетсе болобу деген ошондой суроо болду да. Ошону түшүндүрүп айтып. Вот недавно была драка в этом с таджиками или с другими мигрантами. Он, оказывается, где-то находится, он хочет заезд-выезд сделать или вообще уехать. Он, скорее всего, привлечен и, думаю, в розыске. Да, спасибо большое, что пишете нам комментарии, задаете вопросы, мы ответим каждому. Во время драки, если бы у вас было возбуждено уголовное дело, то вполне возможно, что это лицо находится или по подписке о невыезде, или в розыске. Поэтому очень опасно сейчас. Нужно выяснить сначала статус, в каком качестве этот человек. То есть он не в качестве обвиняемого. Если ему нужна будет подробная информация, пусть позвонит нам, я ему все объясню. Мы его проконсультируем. Бул жерде ошол эгерде ал адам күнөөлүү болсо же болбосо каким-то образом даже күнөөлүү болбосо дагы ал кишини издеп же башка ошол жерде соучастник кошо катышкан деген статусу болсо, то естественно ал адам үчүн бул жерде жүргөнү да чыкканы да кооптуу. Ошон үчүн ар бир адамдын ситуациясы, положениясы бул учурларда өтө кылдатык мамилени талап кылат. Ар бир адамдын ситуациясын изучать этип, анан кийин биз полностью подробный консультация беребиз. Анан көп учурда кандай суроолор болуп атат, Айжамал өзүң мындай айтып түшүндүрүп берсең? Биздин мекенеси көп чалуулар болуп атат мисалы. Көп чалуулар болуп атат. Кайсы учурда Сахарованы аябай көп сурашат, тапшырайлыбы, тапшырбайлыбы депчи. Обязательно тапшырыш керек. Бул мамлекет тарабынан талап кылынган нерсе. Ошон үчүн бир ай уже келди мигрант, обязательно барып тапшырыш керек. Эгерде ал тапшырбаса, ошол тапшырбаганы үчүн дагы выдворение бар. Ошон үчүн Сахарованы сөзсүз түрдө тапшырыш керек. Кандай документтер керек болуп деп дагы сурашат. Бул биринчиден регистрация, перевод паспорта обязательно. Базада болуш шарт па ошол барыш? Бар тең, бул жакта биз закондуу түрдө жүрөбүз десек, регистрация базада болуш шарт. Ортомчу аркылуу жасаткан регистрациялар дагы жараксыз деп айтам. Себеби дегенде регистрацияны жасаган бир эле жолу бар, ошол үйдүн ээси менен отдел по вопросам миграции деп ошол жака барып өзүңүздөр койсоңуздар болот. Бирок ошол күз айынан баштап онлайн режимге өткөн госуслуги аркылуу госуслугиден дагы койсоңуздар болот. Выдворение, продление регистрацияны дагы эми узартуу 3 айдан кийин узартыш керек болот, 6 айга, 9 айга, 3 айга. Ал нерсеге обязательно трудовой договор керек болот. Трудовой договор дагы официалдуу түрдө оформление болуш керек. Анан канча жылда бир Сахаровдон өтүп туруш керек? Сахаров. Можно я добавлю? Смотрите, у тех вот все сдали свои медицинские анализы. У справки есть срок определенный. И когда срок заканчивается, нужно обязательно его продлевать. Потому что в других городах России уже привлекают за это к административной ответственности и тоже выдворяют принудительно или административно. То есть за пределы действия своих медицинских анализов лучше не выходить, а пройти повторно до истечения срока действия этих справок. Ал справка ошол дактилоскопия, зеленая карта деп айтылат, и медицинский анализда ал көп кагаздар болот. Дактилоскопиянын срогу жок, ошол тапшырган мөөнөттөн баштап жыл сайын мөөнөтүн карап тапшырыш керек болот. Барганда кийинки дагы повторно барыш керек дегендер бар, повторно барыш керек. Себеби медицинский анализдердин өзүнүн срогу бар, ошого каратып гана тапшырылат. Получается, ар жылы ошол медицинский анализдерди жаңылап туруш керек. Большое спасибо за внимание. Пишите нам комментарии, задавайте вопросы. Мы вам всем обязательно ответим. Вы имеете возможность получить высокопрофессиональную и квалифицированную юридическую помощь. Мы всегда на защите ваших прав. Бизде выдворение административдик, уголовный, башка бардык семейный право, бардык тараптарда иштейбиз. Биздин правовой центр агентум, биздин командабыз аябай чоң. Биз ошол болгон суроолорго жооп бере ала турган суроолорго баарына жооп бергенге аракет кылабыз.
кайрылган адамдар чын айтайын аябай көп. Ал мен өзүмдүн опытымдан эле айтайын. Жооп бербей атасыңар деген дагы комментарийлер көп, башкалар дагы көп. Бизде ошол биз сиздер аябай көп болсоңуздар, биздин команда саналуу эле. Ошон үчүн дагы жооп бергенге аракет кылабыз. Эгер телефон звонокторго жооп бербей атсак, то WhatsAppка жазып койсоңуздар, биз ошол очередь менен баягы өзүнүн эмеси менен жооп берип, срочныйларды срочный форматта жооп берип, эме кылган аракет кылабыз. Ошон үчүн бизге кайрылыңыздар, правовой центр сиздер менен дайыма байланышта. Көрүшкөнчө. До новых встреч. Всем спасибо. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнүган номерлерин коюп койгонмун. Дакан Сайдайт кеңинен 3 ай коюп берет, чыкпай туруп чорундан базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.